Башым кумардуу жазарым, сыздасам күйүт басарым, каткырсам кошо каткырып, кайгырсам кабак ачарым, тепкедей кезден жанашып, тең көргөн күйүт азабым, кыялым менен чабыттап, кыдырсам ырдым базарын, кылчактап улам кайрылып, кызылга түшүп назарым, айтууга кыргыз кыздарын, алыстан түштү касалым, комузум эми таңшый көр, эмесе козгойлу бузбай катары. Бирине кыйлапту эл жашып, бирине толкуп чер жазып, узатып далай кылымды, улам бир жаңы эл басып, кыямат күндүн белгиси, кыпкызыл кыян сел басып, кыйналса кубат күч берип, кыргызым менен тең басып, арманга бели майышкан, азаптуу нечен жер басып, туштарап көөдөй караңгы, туманга тунган белдашып, туу болуптуң элге далай кыз деги турмуштун көбүн келдашып. Хакыйкат жолудо буулган, андагы заман буунган, аралап кирип душманың, айылга салса чуулган, качырып тике жоосайып, калышпай барчын уулдан, кыргыздын кызың эмеспи, кызыл өрт болуп туулган, таалайын күчүндө элинин даң, ал кыздар талпынып учкан туурда. Кечең арыстан айбаттуу кыла албас, ажыдар тике жыла албас, ааламды бузган сүрүнө адамзат чыдап тура албас, кадимки Манас жактырган Каникей өзү кандай кыз, акылы жандан башкача, ааламда болбойт андай кыз, Каникей сулуу жөнүндө кан чуксак дагы танбайбыз, турмуштун доңандай белегинде журтум туу кылып бийик кармайбыз. Канча миң кылымдо саналды, канча миң адам жаралды, атагы даңкы болбосо, айтасың кантип аларды, бирок айтпаска кандай акың бар, ат өчпөй турган адамды, кече түпөктүү найза колго алып, түп көтөрүп тоң араңды, тополоң ызы чуу салып, 90го бөлүп санаңды, арыстан чубак жетпесе, ажыратып кетпесе, аңтарып кое таштаган Атүгүл Манас бабаңды, укмуштуу баатыр кыз сайкал унутуп койчу адамды, алоолоп күйгөн от болуп арытып канча заманды, айтылып келет кыз сайкал аралап ата бабамды, баатырга кандай эл баккан баш ийип айтып саламды, кызыл туу кылыпту желпинди, бу кезде кыргыз эл шилтейт кадамды. Хак жүзүн айданды жаратып, алгандай күнгө жалатып, күлкүсүн уккан кишиге күйгүмдөң аппак таң атып, ак куунун кийимин кийинип, асмандан учуп баратып, ал демне деген сулуу деп, ай менен күндү каратып, эченди сындан өткөрүп, эл үчүн жүрөк канатып, кабагын ачып жарк этип, калкынын муңун таратып, секиге сайган туу болуп да Семетей менен жанашып, ай чүрөк жашайт да түбөлүк, ал ошоң ак калпак элге жарашып. Тогузтун экен кенжеси, тобелден чыкпас теңдеши, бир сызып өткөн замандын туулуп калган пендеси, артыкча ишмер жез оймок, адамдан эки келбеси, арыстан баатыр төштүктүн алмашып айга бербеси, айтылуу сулуу кенжакан ардактап сүйгөн жергеси, тушуна сайган дөң элимдин, ал ошо туу Семей анан эмнеси. Ар намыс менен до тапканат, арубак ойго сакталат, Түбөлүк тарых бетине түк өчпөс болуп катталат. Бир жума жүргөн мас болуп, бир жолу өпкөн ак бамат. Кир чалгыс сунук сүйүүсүн кишимжан айдай актамак. Ак сүйүү үчүн эл кызы ажалдан кайдан жасканат. Каалаган ойго жете албай кайрылды кайран жаш канат. Кишимжан ойго түшкөндө кирпиктен мөлтүр жаш тамат. Олжобай баатыр сүйгөн кыз ойлорго бекем батканат. Туруктуу мындай кыздардан алошо туу кылып элим мактанат. Айбы же айдын нурубу, айталың айдан сулууну? Айганыш кыздың ай дедим, а балким айдан сулуубу? Айганыш сага тең эмес, агытпа корун сугуңу, азапка буңга салууга ак калпак кыргыз урууну. Корсулдап үрүп келишкен корундун колу куруду, кубалап жүрүп жоосайган Курманбек элдин кулуну. Алдына келип баш ийген Айганыш кыздын улугу, алдырбас колдон намысын Айганыш кыздын тулугу. Арубак эстейт биздин элде айтылуу гана мындай сулууну. Калкыса кыялдуу кемеси, катарлап турмуш белеси, жоо десе октой атылып жортул кабышкан денеси, жаңыдып жаза тийбеген жамгырдай жайган жебеси, жалындап күйгөн от болуп жаңылдың келет элеси. Туу кылып тоң элге тапшырган турмуштун гана ал бир кереси. Кан күйүп жатса бул четтен, кайгы мұң түтөп бир четтен, кыйылып кырчың кезинде кызгалдак өмүр кырч өткөн. Кыямат күндү да зар кылып кыздардан далай ырч өткөн. Уркуя сындуу майышпас укмуш ай далай курч өткөн. Күйүткө салбай элдерди күн болду гана беле тынч өткөн. Канча кып сайдын досуулары, канча ирет калкып буулары, баягы борон чапкындуу басылып элдин дочуулары, айкашып бакыт эркине арбындап элдин туулары. Эл үчүн жанын аябас эженисинди туурады, жуурулган бакыт нурунан журтумдун аппак куулары. Айтпаса кумардо таркабас элим азыркы кыздар тууралуу. Кадырлап турса кең мекен, каникей болуш эмне экен? Ардактап турса кең мекен, ай чүрөк болуш эмне экен? Абалкы бийик туулардан азыркы кыздар кем бекен? Саадаты эмки элимдин сайкалдан калчу эрбекен? Заңкайган тигиң аппактоо саадаттан тамган тербекен? Ушунча бийик пахтаны укмушай кантип терди экен? Капкара жердин ак кылып кандай күч менен жеңди экен? Анчалык күчтүү табият аябай кантип берди экен? Турмуштун мындай алп кызын туу кылбай гана койчуң келбекен. Сырдашкан жарыдо бир адам, сыртынан ашык миң адам. Антташкан жары бир адам, атына ашык миң адам. Ала тоого тең кылып ак алтын үйдү диларам. Ат эле башка болбосо ай чүрөк гана эмейгим анан. Орденди боштондо дүң чыгып, 16 кызыл гүл чыгып, тамаша менен күн батып, тамаша менен күн чыгып, таалайга бүттүм дегенсип, талаадан жайнап гүл чыгып, ошол 16 кыздын эжеси, от болуп күйгөн элеси, этеги толо ырыскы, эмгекке бышкан деңеси, ак толкун жиреп жүргөндөй айдаган көгүш кемеси, турмуштуна көркү өлмөс кан туу болчу гана кыздын дал өзү. Аралап жүрүп да издесең, ат өчпөс кыздар бизде экен. Ак олпок тиккен Каникей, айнектен өткөн уз бекен, Кенжекан уста Музбира, кем кала турган кыз бекен? Гүлсара сындуу даңктуу кыз, күрөлгөн тоодой канттуу кыз, күн санап элден чыкса экен, дүңгүрөп алыс атагы, дүбүртү топту бузса экен. Өчпөстүн бири керимбүү, өрнөгүн кыздар тутса экен, кызыл чапаккан батыр деп кылымдар атын укса экен. Уштуго кыргызто кыздар, узса экен, гана дагы узса экен. Малчыга кыштын борону маалимго кандай болору, сурдана түшүп айлана, сур булут каптап ободу, капчыгай ичи чаңыскып, кара сур тартып ободу. Басылбай доду бурганак, башталса кыштын сонору, буюкпай улам өөдөлөп, булуттан чыгып жогору, бериги кырдын ашырып, бет алып тиги короону. Мал багып жүргөн Кенебей, Марюса менен Телегей, кой багып даңкка бөлөдү кочкорду тогуз торону. Түбөлүк калчудон айтылып, турмуштун гана булар жомогу. Элим кыз менен көркөмдө кыштагың, кыз менен көркөм бүт шаарың. Ай Чолпон биздин айылда, айталам кантип бүт барын. Сайраган күкүк Кайрыкүл, Салима сайра мыскалың, таңшыган булбул болчу деп, булар тарыхта калчу кыздары. Кызылы гүлдүн жашылы, кымбаты кыздын асылы, кыярбас, өлбөс, өңөчпөс кыздардын алтын казыгы. Бүт элим сүйгөн Зууракан, бүтпөгөн ырдын азыгы, ыйыктуу десек илинген элим ырчыным болбос жазыгы. Карачы гүлдөптү чар тарап, калкымда бүгүн салтанат. Бир кызы терсе пахтасын, бир кызы күрөп канталат, бир кызы тоодо мал бакса, бир кызы жерди каңтарат. Көлдөтсө бири сүт көлүн, көктүрей бири тамсалат. Чок кармап жатса да бир кыз, чоюнду ийлеп балкалап, суйкайган врач кызынан сүрдөнүп ажал жалтанат. Арасы толо бак дөөлөт, Ала Тоо көркөм чалкалап, ырыскы ташыпту жеримде, бу кезден ырахат күйсү шаң чыгат. Таңшыса ырчы бир кызын, тамылжып батыр гүл кызын, таалайдын өчпөс белгиси, тагынып алтын жылдызын, жарык нур жарым кылымда, жайнады жаркын нур кызың. Өстүрүп бакыттуу гүлдөрүн, өсө бер гана гүлдөп кыргызым.